Урматтуу кыргыз элим, жардам беришиңерди суранам. Жардам бере албасаңар, дуба кылып койгула, сураныч силерден. Кандай анан Хиндистанга кетмекчибиз. Сабырланып. Дуа кылып коелу. Буюрса, кыргыз элибиз өтө берешен эл эже. Кудай кааласа, сөзсүз түрдө жардам берет. Сиз кызмат болбоңуз. Кудай буюрса, кызыңыз жакшы болуп, карындашыбыз сонун болуп, жакшы болуп кетет. Урматтуу туугандар, видеонун обложкасына маани бербейсиздер. Эмесе ошол обложканы андай кылсак, эч ким көрбөйт экен. Эмне болсо дагы өзүңдөн башта деп атат. Биз дагы эми ортодогу көпүрө адамбыз. Ортодогу нерсени чагылдырып көргөзүп беребиз, туугандар. Биз өзүбүз дагы кичине батабызды ошол эжеге берип турсак. Биринчи өзүбүздөн баштап, туугандар, сиздер дагы баарыңыздарды жардамга чакырабыз. Келиңиздер, туугандар, колдон келишинче жардам берип коелу. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Рустам Калматов каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз буга чейин деле ушул Куранды толук жаттаган карындашыбыз ооруп атат деп кайрылуу кылганбыз, бирок толук маалымат берген эмеспиз. Дамылар келип, сүйлөп, тартып кетишкен. Жалал Абад шаарындабыз, Базар Коргонго келдик, больницадабыз азыр. Өтө абалы оор. Урматтуу мекендештер, кайдыгер болбоңуздар, видеону толук көрүңүздөр, өткөзүп бербеңиздер, туугандар. Лайк басып, жакшы сөздөр жазып, дуба кылып, болгон салымыңыздарды кошуп коюңуздар. Азыр апасына берейин, толук маалымат берсин, туугандар. Эже, өзүңүз толук маалымат берип койсоңуз, колуңузга кармап алыңыз. Болду, сүйлөй бериңиз. Assalomu alaykum, yurtdoshlarim, aka ukalarim, opa singillarim, musofirda yurgan aka ukalar, singli singillarim. Mana sizlar sababli, xudo xohlasa, mana shu qizimni Hindistonga olib borib, bir qator лечения sini olib keldik. O'zi qizim ikki marta operatsiya bo'lgan. Hozirgi kunda bu qizimni qornida ishiq paydo bo'lib qolgan. Endi shuni ham yana 27siga bilet olganmiz. Xudo xohlasa, shuni borib, yana Hindistonda shu qizimni yana qornidagini operatsiya qilib, shuni oldirib, shifo topib kelish niyatidamiz. Hammalarga rahmat, shuncha, Olloh buyursa, moddiy tomonlama yordam berdinglar, yordam bermaganlar duo qildi. Hammaga ming marta rahmat, hammaga tashakkurnomalar aytamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh, biz ham yaxshi bo'lib kelish niyatidamiz. Xudo xohlasa, yaqinda yana Hindistonga ketmoqchimiz. Sabır кылыңыз. Duo qilib qo'yinglar. Буюрса, кыргыз элибиз өтө берешен эл билет, эже. Кудай кааласа, сөзсүз түрдө жардам берет. Сиз кызмат болбоңуз. Кудай буюрса, кызыңыз жакшы болуп, карындашыбыз сонун болуп, жакшы болуп кетет. Кызмат болбоңуз, эже. Аллах таалам шифа берсин, аябай сонун болуп, жакшы болуп кетет, көрбөгөндөй болуп кетесиз, эже, кудай буюрсачы. Кудай кааласа, иншалла. Буга чейин эки жолу операция болгон, эже. Урматтуу мекендештер, буга чейин эки жолу операция болгон, Кыргызстанда болгон. Кыргызстан эки жолу операция болгон, Индияга бир жолу барып келди. 200 000 акча чогулду, өздөрү да бир топ акчалар кетти, убакыты кетти, мээнети кетти дегендей. Эми расход билесиздер да, больницага бармай келмай, лечение, дары дармек, ошончо акча да, туугандар. Бул эжелер да сата тургандай эч нерсеси калбады. Эми айла жок, ушул кайрылып атат да, туугандар. Келиңиздер, эми кайдыгер болбой, туугандар, кичипейилдикке 1 сом, 2 сомдон болсо таштап койсоңуздар, сонун болот эле, туугандар. Карталарды коем, мен банктарды коем, апасынын номерин коем, ошол жактан дагы чалып, жазып, маалымат алсаңыздар болот. Жалал Абад жакта жакын болсоңуз, келип, өзүңүздөр келип көрүп, зыярат кылып берсеңиздер болот, туугандар. Ошол, туугандар, баарыңыздардан жардам сурайбыз. Кайдыгер болбоңуздар. Көп түпүрсө, көл болот демекчи, карындашыбыздын өмүрүн сактап калайлы. Карындашы дагы Куранды жаттаган хафиз экен. Буюрса, жакшы болуп, карындашы дагы эл журтка кызмат кылат, иншалла, эже, кудай кааласа. Жакын күндөрү буюрса кетет, учуп кетет. 20 канчасы дедиңиз? 27си буюрса учуп кетет экен Индияга. Ошого чейин колдон келишинче күч бирдикте, туугандар. Жети областка кайрылат элем, туугандар. Келиңиздер, колдон келишинче салымыңыздарды кошуп калыңыздар. Көпчү ушул Россиядагы мекендештерге дагы, чет жерде жүргөн туугандарга дагы кайрылат элем. Келиңиздер, кайдыгер болбой, туугандар, болушунча жардам берип коелу. Бир жумада келип, буюрса, дагы тартып, чагылдырып кетебиз, туугандар. Мен өзүм кетип калбасам эле Россияга, өзүм келип, дагы бир тартып, акыбалын сурап, өзүм кетем, туугандар. Келиңиздер, видеону болушунча группалар менен бөлүшүп, тааныш, тууган, урук баарына бөлүшүп коелу, туугандар. Урматтуу туугандар, видеонун обложкасына маани бербейсиздер. Эмесе ошол обложка кандай кылсак, эч ким көрбөйт экен. Эмне болсо дагы өзүңдөн башта деп, туугандар. Биз дагы эми ортодогу көпүрө адамбыз. Ортодогу нерсени чагылдырып көргөзүп беребиз, туугандар. Биз өзүбүз дагы кичине батабызды ошол эжеге берип турсак. Биринчи өзүбүздөн баштап, туугандар, сиздер дагы баарыңыздарды жардамга чакырабыз. Келиңиздер, туугандар, колдон келишинче жардам берип коелу. Урматтуу кыргыз элим, жардам беришиңерди суранам. Жардам бере албасаңар, дуа кылып койгула, сураныч силерден.